Ай, жигиттер, бизге ийгилик, бир гана жакшы ниет менен до конца ойнойбуз, до конца. Жеттик. Ну что, жигиттер, вот и настал тот день. Сегодня, иншаллах, кубок будет. Со мной мой коллега Ахтан Рыскельдиев, который тоже хочет сказать обязательно пару у топ-тима. И вот справа подача. Джанбато, там было очень опасно. Да, я думаю, здесь Даниэл повезло. Tego. Чуть больше владеть преимуществом. И пасы хорошие проходят. И Вот вот это один из сет! них. Удар! Гол! Гол! Топ-тим! 1-0! Круз топко жетет албетте. Круз сол каптал менен болгон чабуул, пас берет бул жерде, жок, Азирбек Момосов жетишкен жок. Даниэл Tego топту оңой эле алып өттү, алыстан берген сокку. Эгерде гол кирип кеткенде, чындыгында кооз гол болмок. Басым жасап бул жерде Даниэл Tego эмне кылат? Азирбек Момошев, алыстан берген сокку, Кылымбек өз ордунда албетте. Даниэл Tego бул жерде топту Каныбек Рыспаевка берди. Каныбек Рыспаев айбанчасына илип берет, бул жерде Дэвид Тетте. Дэвид Тетте, оюн эрежеси бузулабы? Жок, бузулган жок. Круз эмне кылат? Дарбазаны көрдү, берген сокку, бул жерде гол! Гол, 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 гол! Которая определит победителя первого турнира медиа футбольная лига. Да? И я Кайрадан азыр Жамбо чабуулда, Жамбодон гол болобу? Гол! 3-0, дорогие друзья! 3-0! Джанбо! Автор третьего забитого мяча! Көрүшкөн жок, балким, Өнөр командасы менен болгондо. Кылымбек жүргөн кези. Эммануэль, көңүл буруңуздар, 19-номер, Жо командасы, дарбазага багытталган сокку, бул жерде Рамиль. Эгерде сокку катуу болгондо. Да, и оба очень так жестко боролись. Ну вот, момент, передача! Или это удар был? Но голкипер пока. Топтун жанында, дарбазага түз багытталабы же кандай? Ох! Фу. Да, по перекладу Бардон. атака команды Топ Тим. Поднимает там голову Круз. И смотрите, какая зрячая передача была, а. Ооба, айбанчасынан чыгар иди. 28-номер, алыстан берген сокку, гол болобу? Ох, жок, акырын акырын шашпа дегендей белги берди. Бул жерде Каныбек Рыспаевке берген топ, гол! Азамат Уланов пас берди эле, Каныбек Рыспаев. Гол! Топ Тим командасы, барыңыздарды куттуктайбыз, турнир аягына келип жетти. Биз менен болгонуңуздар үчүн. Күзүндө жаңы турнирди күтөбүз. Спортту сүйүңүздөр, футбол биринчи орунда кала берсин.